Кутман кечиңиздер менен түз эфирде кабарлар маалыматы программасынын жыйынтыкталган чыгарылышы студияда мен Дөрөтбек Кочкорбаев. Алгач программабызды кыскача анонс менен баштайбыз. Кыргыз-казак чек арасындагы кезек толугу менен жоюлду. Ушул тапта кезекте бир да унаа жок. Жаңы жылдан тарта оңурулду унааларга жүргүнчү же жүк ташууга тыюу салынат. Мындай шектөө айрым айдоочулардын нааразычылыгын жаратты. Жарандарды жалпылап документтештирүү кызматы күчүнө кирди. Паспорт алууга арызды 10 ашык адам бере алат. Өлкөнүн түштүгүндө мурун оорулары күч алды. Дарттын келип чыгуу себептери эмнеде? Кыргыз-казак чек арасында кезек толугу менен жоюлду. Ушул тапта өткөрмө бекеттерде кезекте турган бир дагы унаа жок. Бул тууралуу Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы билдирди. Маалым болгондой, 4 декабрдан тарта өткөрмө бекеттерде тыгын болбой калды. Жүк ташуучу, жеңил жана жүргүнчү унаалары адаттагы режим менен өтүдө. 30 ноябрда эки өлкөнүн президенттери Сооронбай Жээнбеков менен Нурсултан Назарбаев Минск шаарында өткөн жамааттык коопсуздук келишим уюмунун саммитинде жолугуп, чек ара маселесин талкуулашкан. Анда тараптар эки өлкөнүн өкмөттөрү иштеп чыккан жол картасына кол коюлуп, чек ара ачыларын убада кылышкан. Жыл аякташына аз калган сайын оштогу айдоочулардын тынчы кетип жатат. Анткени жаңы жылдан оңурулду унаа менен жүргүнчү же жүк ташууга тыюу салынат. Мындай чектөө аркылуу Ички иштер министрлиги жол кырсыктарын азайтууга белсенгени менен миңдеген үй бүлөлөр киреше булагынан ажырайт. Кабарчыбыз Айдай Беделбек кызы оңурулду унааларга киргизилип жаткан тыюунун оң жана терс жактарын таразалап көрдү. Оңурулду унаалар менен такси кылууга тыюу салган мыйзам 2020 жылы күчүнө кирмек. Бирок акыркы кезде жол кырсыктарынын саны кескин өскөндүктөн Ички иштер министрлиги мыйзамдын күчүнө кирүү мөөнөтүн 2018 жылга жылдырууну демилгелеп чыкты. Азыр бул долбоор коомдук талкууда. Ош шаарында жыл башынан бери 400 жакын жол кырсыгы катталса 25% же 100 жакыны оңурулду унаалардын катышуусунда болгон. Ал эми жалпы республиканы алсак анда катталган кырсыктардын 30% оңурулду унаалар түзөт. Ал эми айтып кете турган болсом оң тараптуу автоунаалар боюнча айтып кете турган болсом ушул күнгө чейин биздин Ош шаарыбыздын аймагында оң тараптуурулдун баягы жол кырсыгына кабылгандар 92 болду да. Азыркы учурда 92 ушундай оңурулду автоунаалар кырсыкка кабылышты. Бул жерде биздин Ош шаарыбыздын аймагында автоунаанын көптүгүнө байланыштуу оңурулдулар тез катуу жүрө албайт. Ошон үчүн биздин шаарыбызда аз катталып атат да. Себеби дегенде эми бул мына Ош Бишкек трассасында көбүрөөк катталып атат. Себеби дегенде ал жакта жол кеңири, ошон үчүн катуу тездикти ашырышып, карама каршылыкка чыгышып ушундай жол кырсыктары көп болуп атат да. Айдоочулар ИИМдин бул аргументине макул эмес. Анткени жол кырсыктарына айрым шоопурлардын жол эрежелерин сактабаганы, жолдордун начар абалы сыяктуу факторлор көбүрөөк таасир этет. Азыр экономикалык каачылык күчөп турган маалда миңдеген үй бүлөнү нанынан ажыратуу туура эмес. Булардын тиргилигин ким өткөзөт? Балдарын ким багат? Бизде жол эрежеси бузганда эмес. Бизде жол жооп бербейт. Жол жооп бербейт. Бул кредитке алганбыз, өзү өкмөт бизге ат керип саткан. Ошон үчүн иштеп атабыз биз. Балыбы карабыз, багып атабыз. Жок, эми аны запрет кылыш үчүн анда бизге бөлөк машина таап берсин да. ИИМдин сунушун колдогондор, аны менен катар каршы чыккандар коомчулукта көп. Жарандык активист Айбек Талайбек уулунун баамында оңурулду унаа менен такси кылууга болоорун далилдеген жагдайлар канчалык көп болбосун, ал бир адамдын өмүрүн жанында салмакка ээ болбош керек. Бир күндө бир дагы жаңылык окусаң сөзсүз ошол жанагыл авария болду же болбосо жол кырсыгы болду дегендерди ошолордо көпчүлүгүнүн бир 70-80% чейинкиси оңурулдуу техникалар көрсөтүп атат да. Ошондуктан бүгүнкү мыйзам туура мен колдойм мисалга бүгүнкү күндө керек. Кыргызстандагы 1,200,000 жакын унаанын 30% оңурулду унаалар түзөт. 2015 жылдан тарта өлкөгө мындай машиналарды алып кирүүгө тыюу салынган. Азыр оңурулду унаалардын канчасы адам же жүк ташуу менен алек экенин эч бир орган так айта албайт. Бирок эксперттер жаңы сунушталган мыйзам ИИМ тармагында коррупцияга жол ачарын жана таксисттер салык төкпөй көмүскө экономикага кетерин болжошот. Ал ортодо айдоочулар болсо, президент Сооронбай Жээнбеков оңурулду унааларга киргизилип жаткан чектөөнү алып салат деген үмүттө. Анткени ал шайлоо кампаниясында бул мыйзам долбоору ишке кирбейт деп убада кылган эле. Айдай Беделбек кызы Нурсултан Абдыкерим уулу Ынтымак.
Оңрулду таксилерге тыюу салууга каршы ички иштер министри кандай сандарды далил келтирип жатат. Жаранды коом болсо тыюу салуунун кесепеттерин санап берден. Алдыда стандарт менен көрсөтүлгөн графиканы сунуштайбыз. Кыргызстандын ички иштер министрлиги жаңы жылдан оңрулду таксилерге тыюу салууну көздөп жатат. Жаңы өзгөртүүлөр мурдай эле тиешелүү мыйзамдарга киргизилген. Буга чейин оңрулду унаалар менен жүк же жүргүнчүлөрдү ташууга тыюу салуу 2020 жылга жылдырылган эле. Аны менен бирге 2015 жылдын 4 июнунан Кыргызстанга оңрулду унааларды ташып кирүүгө тыюу салынган. Кыргызстанда 1,140,000 транспорт каражаты катталган, анын ичинде жеңил унаалар 571,000 ашат. Мунун 200,000 ашууну же 35% оңрулду унаалар. Ички иштер министрлигинин маалыматында жыл башынан бери 2,750 жол кырсыгы катталды, анын 826 же 30% оңрулду унаалардын катышуусунда жүз берген. Жол кырсыктарынан 504 адам каза болду, анын 151 же 30% оңрулду унаалардын катышуусундагы кырсыктардан мерт кетишкен. Мыйзам демилгечилеринин пикиринде оңрулдуу машиналар көбүнчө алдыдагы унаадан озуп өтүү үчүн каршы тилкеге чыкканда кырсыкка кабылышат. ИИМдин мындай анализине көпчүлүк макул эмес. Оңрулдуу унаалардын кооптуулугун аныктаган ишенимдүү сандар жана далилдер жок дешет. Мындан сырткары алар 2018 жылдан киргизилчү тыюу салууга каршы бир нече аргументтерди айтууда. Миңдеген үй бүлөлөр каржы булагынан айрылышат. Көпчүлүк жарандар такси кылам деп унааны насыяга алган үчүн экономикалык кыйынчылыктарга тушугат. Патрулдук милиция түзүмүндө коррупцияга жол ачылат. Ак ниет салык төлөп жүргөн такси кызматкерлери көмүскө экономикага кетиши ыктымал. Жагдайдан чыгуунун жолу катары автоунаанын рулун оң жагынан сол тарапка жылдыртуу айтылууда. Бирок бул жарандар үчүн $1,000 тегерегиндеги ашыкча чыгымды жаратат. Жарандарды жалпылап документтештирүү кызматы күчүнө кирди. Мамлекеттик каттоо кызматынан түшүндүрүшкөндөй, паспорт алууга арызды 10 ашык адам бере алат. Операторлор эртелеп, такталган күнү үйгө же жумушуна барышат. Мындай тейлөөгө консультация берүү, бир даректен арыз кабыл алуу жана документти жеткирип берүү кирет. Кызмат согуш ардагерлерине, карылар үйлөрүнүн жашоочуларына, жетимдерге жана балдар үйлөрүнүн тарбияланучуларына акысыз көрсөтүлөт. Өлкөнүн түштүгүндө мурун оорулары менен жабыркагандар көбөйдү. Буга аба ырайынын кескин суукташы себеп. Ошондуктан ооруканага эшигин каккылагандар дагы арбыган. Ош облустук бириккен клиниканын кулак, мурун, тамак оорулары бөлүмүнүн өзүндө эле 22 бейтап дарыланууда. Булар дарттын оор түрүнүн жабыркагандар, мурун ооруларын келип чыгышы жана алдын алуу тууралуу кийинки материалда сөз болот. Азим Абдраимовка мындан бир жыл мурун суук тийгенден айынан гайморит пайда болгон. Ошол жылы эле даарыланып айыккандай болгом дейт. Бирок 10 күн мурун дарты дагы козоп, Ош облустук ооруканасына жаткырылды. Себеби гайморит күч алгандыгына байланыштуу операция жасоо керек болгон. Мен күнгө жакшымын, операция болуп чыктым. Мойнумда бияктан болду, бардыгы жакшы. Кудайга шүгүр. Облустук клиниканын тамак, мурун, кулак оорулары бөлүмү негизи 35 орунга ылайыкташтырылган. Учурда анын 22-синде эле мурун ооруларына чалдыккандар жатат. Көпчүлүгүнүн дарты аба ырайы төмөндөшү менен суук тийгизип алуудан пайда болот. Анткени суукта мурун көңдөйчөсү сезгенип шамалдайт. Ошондой эле сасык тумоого чалдыккандар убагында дарыланбай, мурундун жабыркашына алып келет. Көбүнчө эле ушул ринит оорулары, риносиноид деп коебуз, көпчүлүк учурда ошол убагында оорулар карылганда ошол осложнениялар менен ошол мурун көңдөйчөсүндө тегеректеги көңдөйчөлөр көбүнчө жабыркайт да. Бул ошол эле гайморит деп койсок түшүнүктүү болот. Синуситтер, этмоидиттер болот, жаш балдарда көбүнөн көбүрөөк. Вот ошол оорулар менен көп кайрылышат. Оору башталганда адам чүчкүрө баштайт, кийин мурундан суу куюлуп жыт сезбей калат. Айрыкча эмчектеги балдарда оор өтөт. Ошондуктан дарыгерлер ден соолукка кайдыгер болбой, убагында медициналык кароодон өтүүнү эскертишүүдө. Себеби дартты убагында дарылабаса өнөкөткө айланышы мүмкүн. Мындайда операция жасоого туура келет. Терапевттен дарыланып калышат да. Көбүнчө оору башта жетишпеген чоң алайда, мисалы үчүн алайда ошондойдо терапевттен эле назначение алат дагы уколдорун алып жүрө беришет да. Бул жерде көңдөйчөлөр тазалаш керек ириңден. Өзүнүн дарылары бар, физлечение, антибиотик алыш керек, микробту жок кылыш керек да. Жакшы болбойт да, лечение болбой калганда осложнение берет да.
Ахалачандар мурун көңдөйүн сезгени оорларын алдын алууда. Организмди чыңдоонун мааниси чоң экендигин баса белгилешет. Ауа жана күн ваннасы, суу процедуралары жана спорт менен такаймашуу организмди чыңдап, демалуу жолдорунун оорларын алдын алат. Нуржамал Баргыбаева, Кымбатбек Абдисамат уулу, Ынтымак. Мамлекет башчы бүгүн өлкөнүн коопсуздук кеңешинин катчысы Алмазбек Курманалиевди кабыл алды. Анда негизинен жемкорлукка каршы күрөшүү үчүн жаңы механизмдерди иштеп чыгуу зарылчылыгы айтылды. Ошону менен катар бардык мамлекеттик органдардын уюшкандыкта иштөөсүн улуттук коопсуздуктун сырткы жана ички коркунучтарын жоюуну камсыз кылуу боюнча да талап коюлду. Бүгүн өлкөдө дагы кандай маанилүү окуялар болду? Алдыда жаңылыктардын кыскача түрмөгү. Бүгүн мамлекет башчысы коопсуздук кеңешинин катчысы Алмазбек Курманалиевди кабыл алып, негизги багыттарды жана келерки жылдын планын талкуулады. Президенттин маалымат кызматы кабарлагандай, Жээнбеков коррупцияга каршы күрөшүү системасын кайра түзүш керек экенин айтып, жемкорлукка каршы жаңы механизмдерди иштеп чыгуунун зарылдыгын белгиледи. Ошону менен катар бардык мамлекеттик органдардын уюшкандыкта иштөөсүн, улуттук коопсуздуктун сырткы жана ички коркунучтарын жоюуну камсыз кылуу боюнча да талап коюлду. Эске салса, коопсуздук кеңешин президент жетектейт. Ал жылына бир нече жолу чогулуп, актуалдуу маселелерди талкуулайт жана өкмөт ишке ашырууга милдеттүү болгон иш-чаралардын багытын аныктайт. Ош облусундагы 100 жакын мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга гуманитардык жардам көрсөтүлдү. Күрүч, ун, май азыктары атайын уюштурулган марафондон түшкөн каражатка алынган. Ал Ош облусунун 7 районунан тандалып алынган 100 жакын мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жардам катары жиберилди. Марафон Шахида коомдук фонду тарабынан Нариман айыл өкмөтүндө өткөрүлгөн. Эми бул демилге башка райондордо да улантылат. Азыр 100 адамга кылдык, себеп дегенде марафондо аз акчабыз аз болгонуна байланышып 100 адамга мамиле кылдык. Биздин максат ушундай элдер менен, эл менен биргеликте элге жардам бериш максатыбыз биздичи. Быйыл Кыргызстанда адам сатуу боюнча 3 факты аныкталды. Бул өткөн жылдагыга салыштырмалуу бир көрүнүшкө аз. Бул маалымат Тышкы иштер министрлигинин түштүктөгү өкүлчүлүгү уюштурган жыйында айтылды. Анда негизинен адам сатууга, кулчулукка кабылууга түрткү болуп жаткан себептер жана алдын алуу чаралары талкууланды. Ошондой эле Ош, Жалабат, Баткенде өткөн адам сатылышына каршы 100 күндүк акциянын жыйынтыгы чыгарылды. Эми бул сыяктуу иш-чаралар дагы улантылат. Маалыматтык түшүндүрүү жолугушуулар, маалыматтык түшүндүрүү иш-чаралар пландаштырылган. Биз бул мындай эмелерди ар дайым өткөзүп турган аракет кылабыз. Анан ошол окуучулардын арасында, студенттердин арасында, анан алыскы баанда аймакта жайгашкан элдердин арасында өткөзгөн азыр күчөтөйүн деп атабыз. Азыр болсо жарнамалыктын угуп алгач кыскача анонс менен таанышып алыңыздар, андан соң биз программабызды улантабыз. Өлкөдө электр энергиясын колдонуу суткалык нормадан ашты. Бул жарыктын тартыштыгын жаратабы? Инвестициялык виза 145 000 долларга чейин арзандады. Бул өлкөгө келген инвестордун санын көбөйтүүсүн шарттайт. Баткендик багбан жарым соттук аянттан 100 000 тонна түшүм алууда. Эми айыл эли да лимон өстүрүүгө кызыктар. Түз эфирде жаңылыктарыбызды улантабыз. Кыргызстанда 5 декабрда электр энергиясын колдонуу суткалык нормадан ашты. Бул тууралуу Кыргызстандын улуттук электр тармактары ишканасы билдирди. Маалыматка ылайык, шейшемби күнү өлкө боюнча 61 миллион киловатт-саат электр энергиясы сарпталган. Электр жарыгын көп колдонулушу сууктун түшүшүнө байланыштуу деп айтылат маалыматта. Былтыр бир суткага белгиленген электр энергиясын ашык колдонуу 26 декабрга туура келип, 59 миллион киловатт-саат энергияны түзгөн. Кыргызстандын улуттук электр тармактары ачык акционерлик коомунун борбордук диспетчердик кызматынын ыкчам маалыматы боюнча ноябрь айында өлкө аймагында 1,359 миллиард киловатт-саат электр энергиясы колдонулган. Ишкана күз-кыш мезгилине кызмат көрсөтүү үчүн толугу менен даярдыктан өткөн.
Инвестициялық виза 145 000 долларға чейін арзандады. Бұл туралы Бишкек инвестициялық форумында вице-премьер-министр Толкунбек Абдығұлы қабарлады. Үкіметтің 29 сентябрьдағы шығарған тоқтауына лайық, Қырғызстанға инвестиция салам деген ішкерге инвестициялық виза ақысы 545 000 долларға чейін же 10 миллион сомға түшті. Бұл өлкөге келген инвестордың санын көбейтусін шарттай тұрған айтылды. Ошондой эле визаның жаңы категориясы дағы киргизилди. Ағалайық үйбүрілік виза инвестордың жақындарына тосқолдықсыз берілуге тиіш. Баткендік лимон өстірген бағбан 15 түп лимон дарағынан 100 000 сомдой керешет алады. Учурда қампалары Қамбаралы Жүроев бұйылқы бірінші түшімін теріп Бишкекке дүңбада сатып жатады. Мөмө жемиштен бұл түрі керешелі болғанын көрген қошыналар лимондың аянтын кеңейтуіні пландап жатышыптыр. Аның негізінде шетелге экспорту жандантуға мүмкіншілік түзілет дешет. Феруза Асқарбек қызы кеңірек тоқталады. Баткендин Кадамжай районунун тургуну Камбаралы Жүроев 7 жылдан бери лимон дарагын өстүрүп багбанчылык кылат. 1,5 сотук аянтка уюштурган күнөсканасында 15 түп лимон дарагы бар. Андан жылына 1 тоннадай түшүм алып 100 000 сомдой кирешет алат. Азыр эми түшүмдүн биринчи терими башталып Бишкектен буйрутма алган. 1 тонна болот атта ошол 15 түптөн азырчы. Ошондо 1 түйүдө ошондо азыр 60-70 градустан келет. 20 градустан пас бой турса, кышы жазын. Ошондон акин күрүлгөт дарегайда боло берет. Азыр мисалы ошолар мартта апрелде гүлдөйт, азыр уже пышып атат. Багбан алгач лимон дарагын Өзбекстандан алдырган. Жаш тилек айлы жылуу болгондуктан климаты шартташып 3 жыл дегенде түшүм бере баштаган. Азыр эми 1 жылда 2 жолу түшүм алат. Эгерде жылуулук берип температура сакталса, ар 2 айда түшүм алууга болот. Бирок багбан күнөсканасына башкалар сыяктуу атайын жылуулук да киргизбептир. Чыгашасы аз болгондуктан багбан 2 сотук жерге дагы бир күнөскананы куруп, лимонун көбөйткөн. 1 тонна демек кылсам 1-2 жылдан бери ушунту сатып атам. 100 200 сом. Шонун эле отуруп уак бияктан алдакып туруп неме кылып атабыз? Көйт атам ушунан канчалык неме болсо. Азыр мананда азыр 20 түп неме бар лимон. Дагы 2 катар тикмекчимин ушунчу көчөттө өзүм кылып атам. Бирок пайдалы немесин түшүнүп калдым да, кыса болот дегендей. Камбаралы Жороевдин чакан аянттан азыраак түйшүк менен эле киреше алып жатканын көргөн кошуналар да көчөттөрүн сурап алып күнөскана куруп жатыптыр. Эми аймакта түшүмдүн көлөмү көбөйсө борборго эле эмес чет жакка экспорттоого мүмкүнчүлүк жаралат. Биз Ак Турпак айыл өкмөтүнөн бир ассоциация окшогон неме түзүп алып турупчу. Тышкы базарларга мисалы Казакстан, Россияларга неме кылса болот? Манты отургузуп берди. Бул жакшы экен. Көбөйсө жакшы болот экен. Коңуш колуңдор эм кыса, мунун эч бир расходу жок экен негизи. Бир эки төрүбүз бар да, өрүбүздү жылдырып таштадык. Өрүктөн эч жана эме болду. Эми буйрусак да каласа жакшы болот дейбиз. Быйылкы биринчи түшүмүз ушул. Баткенде күнөсканаларда өстүрүлгөн лимондун дүң баасы килограммга 90-100 сом деп бычылды. Эске салсак, Баткен облусунда 350 күнөскана уюштурулган. Бирок облустук бийликке лимон өстүрүү жаңы тармак болгонунан канча түшүм жыйналат, кайда, канчадан сатылат азырынча белгисиз. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Чыгарылышыбыз эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Алгач Алам алкагындагы акыркы жаңылыктардын кыскача түрмөгү. Эркин Европа Азаттык радиосунун президенти Том Кент корпорациянын бир нече маалымат долбоорлорунун чет элдик агент тизмесине киргизилгенине комментарий берди. Эркин Европа Азаттык радиосунун президенти Том Кент бул чечимдин жыйынтыгында уюмдун Орусиядагы ишмердүүлүгү дагы көбүрөөк чектөөлөргө кабылышы мүмкүн. Азырынча бул чектөөлөр тууралуу эч кандай так маалымат жок деп билдирди. 5-декабрда Орусиянын юстиция министрлиги чет элдик агент макамы ыйгарылган ММК-лардын тизмесин жарыялаган. Ага Америка үнү, Эркин Европа Азаттык радиосу, Настоящее время телеканалы, Свобода радиосунун тартар башкыр кызматы, Фактограф, Айдел Реали корпорациясынын долбоорлору, Кавказ Реали, Крым Реали сайттары, Свобода радиосунун жаңы Сибир Реали медиа долбоору киргизилген. Эл аралык олимпиада комитети Орусиянын курама командасына Түштүк Кореянын Пхенчян шаарында өтчү кышкы олимпиада оюндарына катышууга тыюу салды. Буга Орусиянын бийлиги колдоого алган допинг программасы себеп болгону айтылды. Анткен менен комитет кызытма чыкпаган таза спортчуларга олимпиадада Орусиянын эмес нейтралдуу желек менен чыгууга уруксат берди. Мындай чечим 5-декабрда эл аралык комитеттин Лозаннада өткөн Самуэль Шмидт жана Денис Асфальданын баяндамасы каралган соң чыгарылды. Асфальданын комиссиясы орусиялык спортчулардын 2014
жылы Сочи олимпиадасындағы допинг анализдерін бұрмалоны иліктеген. Грузияның мұрдағы президенті Одесса облысының мұрдағы губернаторы, жаңы күштер қимылының лидері Михаил Саакашвили Украинадағы мамлекеттік төңкөріш іші бойынша сұраққа келуден баш тартты. Бұл туралы Украинская правда хабарлады. Қимылдың мәлімет хатшысы Мариана Почтар Саакашвили ешқандай процессуалдық документтерді албағанын жана қол қойбоғанын білдірді. Аның айтымында бүгін Саакашвили брифинг өткөрүп абалды юристтер менен талкуулайт. Шейшембиде Украинанын башкы прокурору Юрий Луценко жогорку урадада сүйлөп жатып, полиция тарабынан кармалып, тарапташтары тарабынан бошотулган Саакашвилинин качкын макамы бар экенин айткан. Луценко эгер Саакашвили 24 сааттын ичинде өзү багынып бербесе, тартип коргоо органдары аны кармоо үчүн бардыгын кылууга даярдыгын белгилеген. Бүгүн Саакашвилиге издөө жарыяланды. Полиция саясатчынын тарапташтарынын жогорку урададын жанында орнотулган чатырларына чабуул жасоо аракетин көрдү. Мындан соң Саакашвили Украина президенти Петр Порошенкога кайрылып, чагымдарды токтотууга чакырды. Германиянын аймагында жүк ташуучу автоунаа менен поезд түзүшүп, 40 ашуун киши жарат алды. Поездде жалпы 100 ашуун жүргүнчү бараткан учурда окуя болгон жайда атайын адистер иш алып барышууда. Германиянын Мербуш шаарында жүргүнчүлөрдү ташып бараткан поезд жүк ташуучу автоунааны сүзүп алды. Окуя кечээ кечки 7:00 чамасында жүз берген. Кырсыктаган поездде 155 жүргүнчү бараткан. Алардын 47 жарат алып, 3 оор абалда деп белгиленди. Куткаруучулардын ишине поезден чубалган электр зымдары тоскоолдук жаратты. Кырсыкка кабылган транспорт National Express жеке ишканасына таандык болчу. Ал өлкө аймагында шаар аралык каттамдарды аткарчу. Кырсык болгон күнү жүргүнчүлөрдү Райнеден Грефельд шаарына алып бараткан. Бирок белгиленген жайга жетпестен жол кырсыгына кабылды. Бүгүнкү күндө адистер поезд жүк ташуучу автоунааны кандай барып сүзгөнүн иликтеп жатышат. Бирок азырынча анын себептери тактала элек. Ноябрь айынын орто ченинде кыймылга келген Агун жанар тоосунун жарылуу коркунучу дагы деле жогору. Индонезия бийлигинин билдиришинче жанар тоо жайгашкан аймак 10 чакырым аралыкта курчоого алынып, кооптуу деп белгиленди. Учурда ал жердеги жашоочуларды көчүрүү иштери уланып жатат. Мындагы тургундар Индонезиянын Денпасар шаарынан эвакуацияланганнар. Алар Агунг жанар тоосунун жарылуу коркунучу жогору болуп жаткандыгына байланыштуу турак жайларын таштап кетүүгө аргасыз болушту. Бул спорттук чоң залда 200 адам күн кечирүүдө. Аймак вулкан жайгашкан жерден 70 чакырым алыстыкта турат. Адистер Агунг жанар тоосунун 10 чакырым радиусунда кооптуулук өтө жогору деп белгилешкен. Ал аймактарда 100 миң деген жашоочу бар. Бүгүнкү күндө алардын жарымы коопсуз жайларга жылдырылды. Көпчүлүгү мал жандыктарын, эгин талааларын кароо үчүн турак жайын таштап кетүүдөн баш тартышты. Жергиликтүү вулканологдордун айтымында, вулкандан от атып чыгуусу токтогону менен жарылуу коркунучу жогору бойдон калууда. Бирок эл аралык каттамдарды аткарган аба майдандар кадимки иш тартибинде иш жүргүзүп жатышат. Эскерте кетсек, Агунг жанар тоосу 21 ноябрда кыймылга келип, газ аралашкан күл атыла баштаган. Белгилей кетсек, аталган вулкандын жарылуусунан 1963 жылы миңден ашуун киши каза болгон эле. Кыргызстандык эки дзюдочу Кытайда өткөн эл аралык турнирде биринчи орунду алды. Кече футбол боюнча Европа Чемпиондор Лигасынын акыркы туру башталды. Алдыда ушул жана башка спорт кабарлары. Саламатсыздар, эфирде спорт жаңылыктары. Ан менен мен Элмурат Беков таныштырам. Волейбол боюнча Бишкектин улар командасы Орусияда өткөн эл аралык мелдеште 2-чи орунду алды. Турнир Орусиянын Петропавловск шаарында 2 декабрдан 5 декабрга чейин болуп, биринчилик үчүн 4 команда атсалышты. Өлкөбүздүн атынан барган Бишкектин улар командасы 2 жеңип, кечээ акыркы оюнда жергиликтүү командага утулуп күмүш медаль тагынды. Эске салсак, улар өткөн жылы бул турнирде 1-чи орунду алган эле. Аталган турнир ушул менен 13-чү ирет Анатолий Таранец элесине арналып өткөрүлүүдө. Мекендешибиз Иса Жумабеков жана Илимбек Жумабеков дзюдо боюнча Кытайда өткөн эл аралык турнирде алтын медаль утту. Турнир студенттер арасында болуп, 10 ашык өлкөнүн спортчулары катышты. Өлкөбүздүн атынан келемге чыккан балбандардан Иса Жумабеков 81 кг салмакта 4 атаандашын катар утуп, 1-чи орунду ээледи. Ал эми 66 кг салмакта күрөшкөн Илимбек Жумабеков 1-чи орунду алыш үчүн 5 атаандашын утту. Турнир Гуанчжоу облусунда болуп, шаар күнүнө карата өткөрүлгөн. Кечээ футбол боюнча Европа Чемпиондор Лигасынын 6-чы тур оюндары башталды. Алардын Москванын ЦСКА-сы, Мадридтин Атлетикосу кийинки баскычка өтө албады.
Атобында ойноп жаткан ЦСКА Олд Траффордто Манчестер коногу болуп, 2-1 эсебинде утулду. Алгач Орусия командасы биринчи бөлүм аяктарда алдыга чыкканы менен, экинчи таймдын 64-чү жана 66-чы мүнөттөрүндө эки топ өткөрүп жиберди. Ошентип алар 6 оюнда 9 упай чогултуп, 3-чү орунду камсыздап, Европа Кубогуна ойноого укук алды. Ошондой эле Мадридтин Атлетикосу да С тайпасында 3-чү болду. Алар кече Лондондо Челси менен 1-1 ойноп кайтты. Ошентип 6 турда 7 упай чогултуп, Рома менен Челсини алдыга чыгарып жиберди. Сиздер кече болгон калган оюндардын жыйынтыктарын экрандан көрсөңүздөр болот. Ушул күндүн маанилүү спорт жаңылыктары мына ушулар түздү. Саламатта калыңыздар. Мына ушундай материалдар кабарлардын кечке чыгарылышын жыйынтыктайт. Бул жана башка жаңылыктардын ТМК Чекит КЖ сайтында окуй аласыздар. Өлкөдөгү жана дүйнөдөгү соңку маалыматтарды биздин сайт аркылуу биринчилерден болуп таанышыңыздар. Алдыда ара тургулуу маалымат бар. Кечиңиздер жагымдуулансын. Аман туруңуздар. Ауа райы маалыматынын демөрчүсү Тойбос сода маркасы. Торговая марка Тойбос – это завод по производству колбасных изделий с собственным убойным цехом и производственной лабораторией. Торговая марка Тойбос – это современные технологии и высокие стандарты производства колбасных изделий и мясных деликатесов в соответствии с международным стандартом FSSC 22000. Торговая марка Тойбос – это выбор года в номинации «Производитель колбасных изделий Халал» номер один в Кыргызстане. Торговая марка «Тойбос» – это завод по производству колбасных изделий с собственным убойным цехом и производственной лабораторией. Торговая марка «Тойбос» – это современные технологии и высокие стандарты производства колбасных изделий и мясных деликатесов в соответствии с международным стандартом FSSC 22000. Торговая марка «Тойбос» – это выбор года в номинации «Производитель колбасных изделий Халал» номер один в Кыргызстане.